Ну, это все. Совершено 25 марта 2021 года в городе Ташкенте в 2 подлинных экземплярах на русском языке. Руководитель правительственной делегации Кыргызской Республики по вопросам делимитации демаркации кыргызско-узбекской государственной границы, председатель Государственного комитета национальной безопасности Кыргызской Республики Ташиев Камчыбек Кадышаевич. Руководитель правительственной делегации Республики Узбекистан по вопросам делимитации демаркации узбекско-кыргызской государственной границы, премьер-министр Республики Узбекистан Арипов. Мен эми кыргызча кантип отурам мунун баарын. Так, давайте я вот өзүм тилим менен айтып кетейин анда. Мен силерге я вас всех ознакомил с содержанием протокола номер 34 полностью. Этот документ не секретный, так? Я сразу скажу, потому что данный документ был принят всем составом нашей делегации, так, и со стороны Узбекистана, и со стороны Кыргызстана. Поэтому я вам все прочел. Так? Теперь, уважаемые журналисты, уважаемая общественность, я хотел бы своими словами продолжить и рассказать вам, ну, может быть, как-то рассказать вам, ну, я уже рассказал вообще. Да. Да. Может быть, вопросы зададите? Кыргызча айтып коюңузчу. Кечеки 25 марттагы эки тараптык өкмөттүк делегациянын сүйлөшүүсүндө Кыргызстанга утуштуу болгон кандай маселе чечилди? Урунтуу жерлер негизи. Урматтуу коллегалар, урматтуу журналисттер, бул эки тараптуу сүйлөшүү болгондо, айрыкча мамлекеттер тараптуу сүйлөшүүлөр болгондо, чегара маселеси чечкенде эч кандай бир тарап утту, бир тарап утулду деген маселе каралбайт. Эки тарап тең бири-бири менен макулдашып туруп, эки тарап тең бири-бири менен сүйлөшүп туруп гана чечим кабыл алынат. Анан бул жерде кайсыл бир тарап утту, кайсыл бир тарап утулду деген бул жерде колдонулбайт. Урунтуу жерлерин. Канча пайыз чечилди, кайсы жерлер боюнча? Негизинен кыргыз-өзбек чегарасы 100% чечилди. 100% чечилди. Бул чечилбеген маселе өтө оор маселелер биз карадык, чечилди. Бүгүнкү күндө мен айтып кетейин, дагы бир жолу мына Орто Токой водохранилищесинин эсебинен водохранилище биз тараптар калды, бирок ошол жерде водохранилищенин үстүндө суу турат, билесиздер. Ал сууну 95% өзбектер колдонот, өзбек тарап колдонот. Ошол жерде ал территория Орто Токой водохранилищесинин территориясы 800 гектар тегерегинде. Мен эми мындай аккурат этип айтып атам, 700 канча гектарда 800 гектар тегерегинде, анын 200 гектарга жакынын ушуга чейин бизге компенсация кылып берген. Азыркы күндө 600 гектарга жетпеген 500 канча гектар калган. Ошонун эсебинен дагы бир жолу айтып кетемин. Биз тарапка мурда талаштуу болуп жүргөн жерлер, азыр мына протоколду кол койгондон кийин, урматтуу журналисттер, өзбек кыргыз чегарасында эч кандай талаштуу жер калган жок. Баары бүттү. Так, ошонун эсебинен биз тарапка Көксерек айылы, участок Көксерек айылы 105 гектар жер биз тарапка жазылды, Кыргызстан тарапка. Ошонун эсебинен Баястан участогу, бул Алабука райондорунда, 212 гектар жер бизге жазылды. Акташ участогунда 100 гектар бизге жазылды, бул Кара Суу району. Так. Уңгар тоодон 35 гектар бизге жазылды. Уңгар тоосу толук бойдон бизге жазылды. И Кара Белес участогунан 25 гектар жер бизге жазылды. Бул переописать. Переописать это что? Переописать участок Кара Белес раньше уже было отдано Узбекистану, теперь мы обратно взяли. То есть 25 гектар жерди кайрадан алдык Узбекистандан. Ошентип бул участоктор ошол Орто Токой водохранилищесинин эсебинен бизге өттү. Так, эми Гавасай деген участок бар. Бул дагы ошол Жалал Абад облусу менен Наманган облусунун чектешкен жеринде. Ушул жерден эми
баягы сүйлөшүүлөр оор болду, жеңил болду деп айтыш кыйын, бирок жеңил сүйлөшүүлөр эч качан болбойт. 2 күндүк талаш тартыштан кийин, өйдөлүйдөн кийин ушул жерде бизге 8000 гектар жер биз жака жазылды. Бул жерде 5-6 айыл бар, кыргыздардын айылы бар. Жана ошо кыргыздардын айылдарынын жайлоолору бар. Өзүңүздөр жакшы билесиздер, урматтуу журналисттер, ушул Гавасайда бир нече жолу ок атылып, бир нече жолу ызычуу болгон жер. Эми ошол жер толук бойдон Кудай буйрса биздин Кыргызстанга жазыла турган болду. Эми андай конфликт болбойт буйрса. Дагы эмнени айтам мен сизге? Токтоп тургула, эми аз дагы айтайын. Эми дагы вот эмен айтайын. Мына калып кетти. Шакырхан сайдан 50 гектар жерди биз ошо Шакырхан сайдын баш жагынан, платинанын баш жагынан 50 гектар жерди бердик. Бирок ошол мезгилде ошол 50 гектар жерди биз өзгөнүн баш жагынан кайра ала турган болдук. Так, жер менен алмаштык. Ошондо кандай жерлер, түз жерди биз алмашып аткан? Бул эми бардык эле жерлер, ал жерлерде жанагы эгине турган жерлер эмес, жайытка окшогон, кайракы жерлер. Кайракы жерлер. А мынау жерлер, мына башында мен айтып өткөн Көксерек, Баястан, Акташ, мына Сабай. Булар толук бойдон баягы эгин эгилип жүргөн биздин элдердин үлүш жерлери өтүп кеткен да, мурда ошол жерлер. Чек мырза, ушул 5% калды деп мактанып жүргөн 5% ичинде көптөн бери тирешүүнү түзүп келаткан Сохан каланын айналасындагы жерлер. Ошол учурда Кемпироват, Андижан өзбектер өздөрү атап жүргөндөй суу сактагыч айналасындагы жерлер дагы бар болчу. Сиз жаңы айтып өткөн Гавасайдагы ичинде. Ушуларды боюнча кандай болуп чечилди? Ошол Кемпироват боюнча, анан Сохан каланын айналасындагы дагы бир жолу айтам сизге. Кыргызча. Буну айта элексиз. Жок, азыр айтып, кыргызча айтып атпайбы? Дагы бир жолу айтам. Мүмкүнчүлүк болбой атат, көрүп атасыз. Уважаемый журналисты. Барак эксклавынын тагдыры кандай болуп чечилди? Уважаемые журналисты, я прошу вас не повторять вопрос, так как если будем переповторять, очень много времени уйдет. Те вопросы, которые вы сейчас задавали, я уже на кыргызском сейчас ответил. Так? Все те спорные участки между кыргызской и узбекской сторонами в данный момент полностью на 100% решены. Теперь отныне спорных участков, так, понимания, высказывания не будут. Теперь только будут... Вы, пожалуйста, слушайте меня. Вы слушайте меня. Если не хотите слушать, тогда выйдите, пожалуйста, отсюда. Слушайте, пожалуйста, меня. Не перебивайте. Так? Теперь отныне между кыргызской и узбекской сторонами спор так называемых озвучивания спорных вопросов, спорных территорий не будут. Теперь будет только сторона узбекская, сторона кыргызская. То есть, как ранее говорилось, что на спорных территориях произошли какие-нибудь там стычки, какие-нибудь там спорные моменты, отныне больше не будут. Вот, по части водохранилища Кемпироват. Ушул боюнча мен айтып коеюн, кыргызча жакшылап түшүндүрүп коеюн, себеби дегенде бул өтө маанилүү маселелердин бири. Кемпироват водохранилищеси, урматтуу журналисттер, территориясы болгону 5737 беле? 35, а? 5735 гектар болчу. Ушу приблизительно, мен бираз адашып калышым мүмкүн. 5735 гектар болчу, так? Ошону бул деген 908ге караганда, по горизонтали деп коет, 908ге караганда 5737 гектарды ээлейт эле, так? Эми ошону ошонун буюрса 5737 гектардан суу толгондо ошончо болмок да чаша. Эми ошону биз азыр 908 деген горизонталга жеткенде 906 эмес, 904 эмес, 900 менен эмес описать эттик. 900 менен описать эткенде территория, водохранилище территориясы кыскарды, суунун территориясы кыскарды. Анан ошол жерден 1300 гектар жер Кыргызстанга өттү дагы. Ошондо 5700дөн 1300 алса 4400 гектар жер суунун үстүндө калды. Бирок өзбек тарап бизге ушуга чейин
71 yılı bu kompensasiya. 73 yılı 1973 yılı bizge kompensasiya katары 4100 gektar жерді уже берген. Demek 300 gektar жер bizge kompensasiya beriş керек дагы. Бирок ошо 300 гектар жердин ордуна Кудай буюрса как компенсация биз 1000 гектар жерди алдык. Мына өзгөн Сузак районунун жерлерине. Бул ошол биздин жүргүзгөн жолугушууларыбыз негизинде болду. Эми мурда өзүңүздөр билесиздер, бир нерсе калып кетти. Бул элге өтө керектүү маалымат. Эгерде мурда баягы компроваттын чашасы толуп жанагы жээктерге уруп, жээктерде жашаган үйлөргө суулар тээп, үйлөрүнөн огороддордон суу чыгып кетип, ушундай маселелер болуп аткан болсо, эми андай болбойт. Себеби мурда ал 908 менен каралчу эле. Азыр 900 менен каралат. Эми мындан ары суу жээкке чейин чыкпайт. 900дөн көтөрүлбөйт. Жээктен бир приблизительно, муна такташат, бир 2 километр иш жакка кирди. Так? Жээктен. Мындан ары суу баягы Жаңарык, Правда, Кароол, өзгөн районунун айылдарына суу теппей калат. Бирок дагы бир жолу айтайын, ошол эле мезгилде Өзбекстан тараптан сууга граждандар, биздин кыргыз граждандары доступ алат, кирет, сууну пайдаланат, малын сугарат, ал жерден суу алса болот, балык тутса болот. Алар өз тарабынан мурдагыдай кылып баягы военизированный жанагы охранный катерлер жүрбөйт, так, жүрбөйт. Бул эки мамлекеттин ортосундагы соглашение менен чечебиз. Так? Анан алар ограждение койбойт суунун чекесине келбей турсуңар деп туруп. То есть со стороны Кыргызстана будет полнейший доступ к воде. Так? Это будет определяться совместным соглашением между сторонами. Но здесь мне передали, что буюрса 100% бүтөт, тиешелүү мыйзам ченеминде жумуштар өткөндөн кийин өлчөө иштери мамлекеттик мекемелер менен карап чыгып, договорго барабыз. Конечно, шундай кылабыз. Ким жазып берди? Какой умник написал? Так? Вот это умнику передайте вот это обратно. Естественно, все те достижения, которые наша правительственная делегация достигла вчера в этом Ташкенте, этот протокол теперь будет обрабатываться той же правительственной делегацией, со соответствующими государственными органами на местах. Так, потом, естественно, это все превратится как договор между государствами, подписанными нашими уважаемыми президентами, а потом уже будет проходить ратификацию через Жогорку Кеңеш. Я вам еще раз говорю, данный документ не является секретным, этот документ является общедоступным, так? Поэтому те информации, которые здесь я рассказал, наоборот, все население должно знать. Ни у кого никаких сомнений не должно оставаться. Здесь еще раз скажу, что никаких проигравших или выигравших сторон не бывает. Нету таких. Так? Мы с уважаемыми нашими коллегами Узбекистана пришли к обоюдному согласию. Обоюдному согласию при решении государственной границы. Это достигло в результате встреч наших уважаемых президентов Садыр Нуркожоевича Джапарова и Шавката Мирамоновича Мирзоева во время визита нашего президента в Ташкент. Они достигли данной договоренности. Мы, как правительственная делегация, данный вопрос отрегулировали. Вот и все. Теперь, а кроме того, дагы бир нерселер бар экен. Азыр эми ушул маселелер каралып атканда бир проблемалар чыкты да. Эмне проблема чыкты? Мына мурда бизге чейин ошол демаркация маселелер бүткөндө, урматтуу журналисттер, көптөгөн кээ бир элдер колдонуп аткан участоктор бири-бирине өтүп кеткен. Мисалы мына Араван районунда Керкидолский суу сактагычынын жанында 31 гектар жер, андан кийин Кадамжайский районунда 15 гектар жер, эл жашаган жерлер, элдер ошол кыжаат болуп сурап атышат. Андан кийин село Дээрес, Аксайский районунда дорога идущая на жайлоо. Булардын бардыгы демаркация убагында кайрадан каралып туруп. Эми мындан бияка передача земель деген болбойт. Теперь только будет обмен, взаимообмен.
Если Араман районунан 31 гектар жерди алар бизге берсе, биз аларга да 31 гектар жерди бир жерден беришибиз керек. Теперь уже передача земель, взаимоуступок таких не бывает и не будет. Теперь только взаимообмен будет. Пожалуйста, если есть вопросы. Спасибо большое за пояснение. Тема все-таки очень важная, и все равно у нас остается уточняющий вопрос вот по поводу Анкара-Сух. При предыдущих переговорах нам сообщили о том, что будет открыт транспортный коридор. И он будет и в ГОСМИ, и пресс-служба президента сообщала, что это будет не только авиа, но и транспортный. Вот я на этом делаю ударение. Позже вы это опровергли. Почему вот в таком щепетильном вопросе? Нет, давайте. Никто вопрос о транспортном сообщении не опровергал. Так. Транспортное сообщение Анклав Сох открытием пропускного пункта Кайтпас Өтүкчү будет продолжаться. Так? То есть мы здесь разрешили пройтись, я вам прочту вот конкретный заголовок здесь по Өтүкчү. Сейчас. Так, стороны договорились, слушайте, пожалуйста, уважаемые журналисты, чтобы не задавали другой вопрос. Стороны договорились с 1 апреля 2021 года открыть пункты пропуска Кайтпас, Риштан со стороны Узбекистана и Өтүкчү со стороны Узбекистана и Өтүкчү, Туль со стороны Узбекистана для передвижения лиц, легковых транспортных средств и микроавтобусов до 20 посадочных мест. Грузовых машин там не будет проходить. Вот и все. По Сохто, урматтуу туугандар, Сохто боюнча айтып атышпадыбы, жанагы коридор тагын тияк биякта эч кандай коридор жок ал жерде. Ал жерде мына эмени Кайтпас жана Өтүкчү посттору ачылат. Ал жерде адамдар гана жүрөт, жеңил автомашиналар жүрөт, жана микроавтобустар жүрөт. 20 чейинки баягы посадочный мест менен. Вот и все. Демаркация иштери бул кол койгондон кийин башталат. Жок, я вам еще раз говорю, нам дано 3 месяца времени нашим уважаемым президентам для завершения всех соответствующих работ, но я думаю, мы за это время успеем. Сейчас, вот как раз после того, как мы подписали данный протокол, этот протокол является юридическим протоколом. Теперь отныне наши соответствующие работники госрегистров, кадастров, архитекторов или кого там еще, там местные органы власти совместно будут описывать границу. Так, согласно вот этим принятым решениям. Ну, когда они закончат, мы посмотрим. Я очень надеюсь, что быстро. Как? Работа с местным населением разъяснить. Но местные органы власти будут разъяснять. То есть здесь местное население со стороны Кыргызстана никоим образом не может быть недовольным оставаться. Почему? Да потому что все населенные пункты спорные, все населенные территории спорные мы описали на кыргызскую сторону. То есть поэтому я очень надеюсь, что со стороны кыргызского населения не должно быть никаких недовольств. Ошо Алабукада сиз өзүңүз туура айтасыз. Алабукада как раз мына ушул айылдар үчүн чыккан да, Баястан, Гавасай, Карабелес, ушул айылдар, Көксерек ушулар үчүн чыккан да. Эми ушул айылдардын бардыгы ал жерде бир айылда бир 50 түтүн бар, бир айылда 15, 20, 30 түтүн бар, ушундай бир 5-6 айыл бар. Чоң айылыбыз бар, 100-150 түтүн бар. Ошо айылдардын бардыгы спорный территорияда турган да, мурда. Спор территорияда туруп, же биздики эмес, же алардыкы эмес, карта алар көрсөткөн биздики деп, биз айтабыз биздики деп, эми андай болбойт. Эми ушул айылдардын баары биз жака жазылды, кыргыз тарапка жазылды. Эми алар биздин территория болот, биздин айылдар болот. Никаких спорт территорий не будет. Вот все. Жок. Болушу мүмкүн эмес. Себеби дегенде өзбек тарап бул баягы өзгөндүн жерлери бар. Баягы Ташакур, Кызыл Мехнат беле кайсы айыл эле? Кызыл.
ана кызыл айылдардын тегерегинде эч кандай өзбек тараптын чек арасы болбойт, болушу мүмкүн да эмес. Бирок ошол баягы суунун için биз бердик. Муну ачык айтышыбыз керек. Суун için биз бердик, буга чейин берилбей келген, такталбай келген. Ошо суунун ордуна 1973 жылы 4100 гектар жерди булар берген. Азыр суунун орду 4400 гектарды ээлеп атат, приблизительно ээлеп атат. Бирок булар бизге 300 гектар бериш керек эле. Биз 1000 гектар алдык. Ашыгы менен алдык. Суунун ордуна ашыгы менен алдык. Так. Анан сырткары сууну ылдыйга түшүргөнүбүздө 900 точкага түшүргөнүбүздө Кара Суу тараптан Өзгөндүн бая Кароол тарабынан 1300 гектар жер дагына алынды кошумча. Аны алар иштете берет. Ал местный органдар бар. Канал көмөгүндөрү бар. Урматтуу камчы карышайчы ушу көпсери Баястандын жерлерди алып атабыз сиздер жана талаш болгон жер. Ошондогу канча калк биз жака өтүп атат, калктын каалоосу боюнча, тандоосу боюнча кандай болот? Эми ал Өзбекстанга өтүшү, Кыргызстанга өтүшү. Жок, андай болбойт. Урматтуу туугандар. Биринчиден, Канча калк өтүп атат биздечи? эми азыр сизге айттым го канча калк экенин. Ар бир айылда ар түрдүү. Кээ бир айылдарда 15-тен 20-да түтүн бар. Кээ бир айылдарда 50-60 түтүн. Бир чоң айылыбыз бар, 120-га чейин түтүнү бар. Так? Эми канча калк бар экенин мен билбейм. Буга чейин аныкталган эмес да. Жок. Алардын жарандуулугу буга чейин аныкталган. Алар кыргыз жарандыгы болгон, бардыгы. Жарандыгы да аныкталган, барды аныкталган. Бирок жер аныкталбай келген. Жашаган жери аныкталбай келген. Эми жери да аныкталды. Алар толук бойдон биздин граждандар бойдон калат. Кудай буйрса. Добрый день. Я извиняюсь, если повторяю что-то, то, что звучало на кыргызском. Какие из пунктов были наиболее сложными, спорными? Как пришлось подойти к согласию этим? И ваши личные впечатления от этих переговоров? Так, знаете ли, все пункты очень сложные. Никаких простых или там легких пунктов здесь нет. Каждый соток земли, не то что гектар, каждый соток земли, каждый метр земли, каждой стороне нужны. И узбекской стороне нужны каждый метр земли, и для нашей стороны нужны. Поэтому мы пришли, переговоры, я скажу, чтобы там легкими я не могу сказать. Как бы они были очень такими продуктивными, но сложными, надо признать, очень сложными были. Мы договаривались до 2 часов ночи. До 2 часов ночи договаривались. И я благодарен, что нашим узбекским коллегам, что они создали нам хорошие условия для переговоров. Они были доброжелательными, никоим образом не были настроены как бы отрицательно или как-то они нас не чувствуют, как бы не предвидели в нас каких-то своих противников. Нет. Они действительно предвидели нас как своих партнеров, и это нам создало условия для решения этих вопросов. Нет вопросов? Все? Эмнеге компенсация беребиз? Ким айтты көчүрөт деп? Жок, эч ким көчүрүлбөйт. Ар ким ошол айылдардын бардыгы өздөрүнүн үйлөрүндө, өздөрүнүн жерлеринде калат. Себеби, дагы бир жолу айтайын. Ошол үйлөрүнүн астындагы огороддору, үйлүш жерлери бардыгы биздин Кыргызстан тарапка өттү. Эч ким эч жака көчүрүлбөйт. Ар ким өзүнүн үйлөрүндө жашайт буюрса. Ол Өзбекстан менен чегара маселеси толук чечилди деп айттыңыз. Анда бирок анклавдардын маселесин айткан жоксуз. Как? Анклавдардын маселесин айткан жоксуз. Кимдер? Кандай сүйлөшүүлөр болду? Анклавдар боюнча. анклавдар? Мисалы үчүн Барак, Соок, Шахмерден, дагы башка анклавдар бар Өзбекстан менен. Так, Ошол маселеси кандай болду? Ал анклавдарга биз эч кандай претензия кылган эмеспиз. Анклавдар тегереги дары чечилген. Анклавдар маселеси мурда эле чечилген. Ага биз эч кандай претензия кылып, анклавдардыга претензиябыз болгон эмес.
Ошондуктан алар кандай болсо ошол бойдон калды. Барактагы, Барак боюнча эмне болду де? Барак анклавы биз менен Кыргызстанга, баракты биз Өзбекстанга берип, Кыргызстан менен обмен болгон, алда чечилген. анда могу кийинки суроо могу Баткен районундагы баягы нефть жана газ иштеткен жерлер боюнча, Северный Сок, Чоң Баракалча боюнча көп сүйлөшүп атат. Ал жерде нефть, газ бар боюнча эмес суроочу. Ошол боюнча башкарууну Өзбекстан, Кыргызстанга өткөрүп бериш керек болчу 2011-жылы. Ошол жерде кандай эмес. Урматтуу журналисттер, бул боюнча мен билген маселени айтып коеюн. Мына көптөгөн журналисттер, урматтуу журналисттер, силер акылдуу, профессионалдуу, барын билген адамдарсыңар. Бирок билип туруп жасайсыңарбы, же билбей туруп айтасыңарбы, көп нерсени маалыматты туура эмес элге жайылтасыңар да. Мына сиз айтып аткандай азыр ошол жердеги Бүргөндүдө газохранилище бар. Ошол боюнча сөз жүрүп атат. Бул Бүргөндүдөгү газохранилище Союз маалынан бери эле ошол өзбек тараптан колдонулуп келген. Себеби ал жака Бухара тараптан газ жайында ошол газохранилище толтурулуп, анан кышында ошол газды кайра Фергана шаарына жана ошол тегерегиндеги кыргыз айылдарга берип турушкан. Эми ошол газохранилище биздин территориябызда калды. Азыр эми ошол газохранилищени иштетүү биздин мүмкүнчүлүгүбүз жок кыргыз тараптын. Себеби бизде андай газ жок. Так. Азыр биз менин жеткен маалыматтар боюнча кыргыз, өзбек биргелешкен ишканасы түзүлүп атат. Ошол жерде түзүлүп атат. Ал Бүргөндү айыл өкмөтү ошол газохранилищенин ордун ошол кыргыз, өзбек биргелешкен ишканасына арендага берип атат акчага. Так. Эми ал жер иштей берсин. Анан кийин Унгартоо боюнча сиз туура маалымат берип койсоңуз бизге, 300 гектар жер Кыргызстандан калат дегениңиз ушунда кандай болуп калат? Мына көрдүңүзбү? Туура эмес айтып атасыз. Дагы бир жолу айтамын. Тууралап уккула ошон үчүн. Мен 300 гектар деген жокмун. Унгартоо боюнча 35 дедим. 35 гана гектар дедим. Так? 35 гектар жер толук бойдон бизге өттү. Унгартоонун мындай эле да. Мындай журналисттерге кандай айтып берсем. Граница келет дагы, келип эле Унгартоого мындай чыгат дагы 35 гектарга чыгат, кайра түшүп кетет да. Эми ошо граница түз өтүп кете турган болду, Унгартоого чыкпай турган болду. Унгартоо бизде калды 35 гектар. Вот и все. Я вам еще раз говорю, никакого коридора там нет. Правильно выражайтесь? Пожалуйста. Никакого коридора никто не предоставлял. Коридор это по понятию, пограничное понятие, это совсем другое понятие имеется. Это дорога. Мы упростили прохождение наших и узбекских граждан в анклав Сох. Все, в упрощенном варианте они будут проходить. А контролировать кто? Контролировать будут пограничники. Они будут на постах стоять, проверять, заводить, выводить. Как все, никаких вопросов там не будет. И еще один вопрос, он не по границам. Я хотела уточнить еще такой момент. В Аркене вы говорили о том, что будут громкие задержания. Где? В Аркене на встрече с местными жителями вы говорили о том, что будут громкие задержания. А что, не видите громких задержаний? Не слышите? Где вы живете? Ну, задержание же происходит, вот депутатов, так, замминистров, министров, больших чиновников, коррупционеров. Они же каждый день происходят. Вот и сегодня произойдет, и завтра будет задержание, и дальше будет. Если они будут воровать государственное имущество, бюджет, они будут задержаны и будут наказаны. И эта работа не будет останавливаться. Пожалуйста. Здравствуйте, Надежда Вестипиджи. У меня можно вопрос не по теме? Неделю назад вы сообщили... Не по теме? Да. По теме, пожалуйста, дайте. Вы все-таки изначально же предупредили, что можно вопросы вопросы... случаем все-таки задать? Ну давайте один вопрос, раз так. Неделю назад КНЖ сообщил о том, что депутат ЖК Марат Аманкулов незаконно нажил свое имущество на госслужбе находился. Хотела узнать, следственные мероприятия проводились или нет? Уважаемые журналисты, все те вопросы, сейчас смотрите, вопрос, вот ГКМБ проводит очень широкую работу в стране, так, и по коррупционным, и по ОПГ, по всем другим моментам, так, все эти вопросы здесь рассказывать невозможно. Если сейчас я войду насчет Аманкулова, оттуда не выйду. Поэтому давайте сейчас пограничный вопрос рассмотрим. Вот Аманкулов, да, про Аманкулова я вам коротко скажу.
Аманкулов, то есть Аманкулова, насчет Аманкулова возбуждено уголовное дело о незаконном обогащении. Он, естественно, будет отвечать перед законом. Мы это приведем. Будет отвечать. Как посмеете? Тема боюнча. Только по теме. По теме только баракты тактап коесузбу. Барак боюнча буга чейин сүйлөшүүлөр болгон деп айтылганда, ошол боюнча кандай сүйлөшүүлөр болгон сиздерде жазылган эмес да, өткөндө прессиңизде көргөнүңүздөчү. Анан азыркы окуганыңызда деле барак боюнча эч нерсе айткан жок элеңиз да. Ошол боюнча кыскача. Барак боюнча 2017 жылы соглашение болуп, ошол обмен болуп кеткен. Барак уже анклав эмес, баракты биз өзбек тарапка өткүзүп бергенбиз. Өзбек тарап бизге ошончолук территорияны Кара суунун чекесине бизге өткүзүп берген. Вот все. Кара суунун чекесинде кайсы жерден Кайсыда өткүзүп берди Кара суунун чекесине? кайсы А? айда? Савай каналынын алдында ошо Савай каналынын жанында экен. Савай каналын билесизби? Билем. Вот и все, ошол жерде экен. Как посмеете? Следующий вопрос, давайте. Здравствуйте, Андрей Шайс. По поводу вопросов, приграничные вопросы с Узбекистаном, спасибо, что решили, да, съездили. А вот приграничные проблемы с Таджикистаном остаются. И недавно в вашей поездке в Таджикистан, на Баткен, вы заявляли, громкое заявление сделали местным жителям, что товар Таджикистана не будет пересекать нашу границу, заезжать в Таджикистан, пока не решим проблемы с Таджикистаном приграничные. Можете, вот, когда решится вопрос именно с Баткена? Я считаю, что это не громкое заявление, это обычное заявление. Еще раз скажу, пока мы пограничные вопросы с Республикой Таджикистан не решим, мы контрабандой завоз товаров в Таджикистан или Кыргызстан будем полностью останавливать. Так? Будем применять все свои средства, возможности, и контрабанда грузов теперь отныне в Таджикистан от нас. В основном Таджикистан от нас не будут. И со стороны Таджикистана тоже, если захотят завести к нам какие-то контрабандные товары, мы будем пресекать. Не, ну как бы контрабанда это и так незаконно. Вы про простые Вот товары говорите, вот смотрите. и будете завозить туда или как? Слушайте меня. Все незаконные действия контрабанды до этого момента как бы лояльно относились. Так, лояльно относились, и незаконное действие происходило. Теперь этих незаконных действий не будут. Не будут. Вот сейчас, например, Таджикистан не проходит ни литра дистоплива ГСМ, так, от Таджикистана сейчас к нам тоже не будет проходить ни их продукции, ни другие, ни третьи продукции. Так? Все теперь законно будет. А после того, как мы решим пограничные вопросы с Таджикистаном, ну тогда уже, конечно, ослабление будет, тогда уже начнем работать. Шunu мен мына Өзбекстан менен, урматтуу туугандар, Өзбекстан менен Кудай буйрса биздин өзбек боордош элибиз менен ошол чегара маселелерин чечтик, Кудай кааласа, Кудай буйрса. Так, эми мындан ары ошол жанагы бир аз иштесек 2-3 айдын ичинде толук бойдон чечип бүтөбүз. Вопрос задали? Слушайте, пожалуйста. Не отвлекайте, уйдите отсюда. Уйдите оттуда, не отвлекайте журналистов. Так. Таджикстан боюнча эми мына Таджикстанга өтөбүз. Так? Таджикстанга өткөндө Таджикстан менен туура маселелер али чечиле элек. Таджикстанда негизги маселелердин бири бул анклав Варух болуп атат. Муну ачык айтышыбыз керек. Анклав Варух боюнча биз Таджикстанга өзүбүздүн эки өзүбүздүн сунушубузду бердик. Эки сунушубузду бердик. Биринчи сунушубуз ушул анклавды биз мыйзамдуу турдө ченейбиз. Границасын ченеп токтотобуз. Анклав өспөйт мындан ары. Границасын ченеп токтотобуз дагы, бирок анклавка өзүбүздүн территориябыздан пайдалануу үчүн гана чтобы кирип чыгыш үчүн жол беребиз. Аксайды айланып өтө турган, Аксайды айланып Варухка кире турган. Так? Эгер алардын ошо тегерегин чечсек, бул биринчи сунушубуз. Экинчи сунушубуз, урматтуу журналисттер, андан дагы катуураак, биз анклав Варухту алмаштырганга даярбыз. Ошо Варухту бизге таштаса 12.300 гектар бекен, ушун тегерегинде 12.000 гектардын тегерегинде жер
Биз 12.000 гектар жерди Лейлек районунун башка жерлеринен, Баткен районунун башка жерлеринен берүүгө даярбыз. Жана ал жерлерди каерде берсек болот деген переченди дагы биз берип койдук. Бирок азырга чейин тажик тараптан бизге жооп келе элек. Анклавды чечсек, калаган вопростор чечилет, Кудай кааласа. Так, коллеги, еще вопрос по теме только, да? Конститут Кашаевич, мы вас так давно не видели, на самом деле много вопросов накопилось, я не могу не спросить, у нас работа такая, задавать вопросы. По поводу вот задержания, вы говорите, на самом деле, да, много громких задержаний, но большинство этих людей потом отпускают. Домашний арест, больничный, да, им выплачивают какую-то сумму в бюджет. Не выглядит это как от правосудия, и сколько вообще денег накопилось за счет вот этих отчислений, и что вы этим собираетесь? Вот, никакого откупа нет. Почему мы так открыто и четко работаем? Потому что во главе ГКМБ стою я. Значит, ни один сотрудник ГКМБ никакую мзду от коррупционеров не будет брать. Понимаете ли? Теперь что мы должны делать, коррупционеров? Коррупционеров, на них дело возбуждать. То есть мы их сперва устанавливаем размер коррупции, возбуждаем дело, их привлекаем к ответственности. Потом они, когда возмещают ущерб в бюджет, мы их как бы отпускаем на свободу. То есть, соглашение сотрудничества со следствием. Так? Другого выхода нет. Мы не можем их как бы каждого из них отправлять в тюрьму. Они оплатили, уходит. Не будет платить, значит заставим. А почему нельзя держать их за решеткой и при этом конфисковать имущество незаконно? Не, знаете ли, тогда у нас в ГКМБ всего 70 мест, мы тогда много не соберем. Здесь Хабар, пожалуйста. Так, кстати, последний вопрос. Вот сколько мы собрали? Приблизительно сейчас собрали около 4 миллиардов сомов. Около 4 миллиардов сомов. И каждым днем пополняется. Вот вчера, например, тот же, как вы сказали, Аманкулов тоже какую-то часть оплатил. Так? Мы скоро объявим, сколько он заплатил, когда закончится. Вот недавно судья заплатил 70 миллионов. Так? Вот Бабанов заплатил 100 миллионов. Мы попросили его помочь в бюджет. То есть, таким образом, каждый день какие-то десятки, сотни миллионов бюджет оплачивают наши коррупционеры. Как? Цель конкретная, на что Так? потратят? На что эти деньги? Нет, эти деньги мы себе не оставляем. И все средства до копейки мы переводим в бюджет. Полностью бюджет переводим, а там уже Министерство финансов распределяет, как хотят. Следующий вопрос, Хабар, пожалуйста. Здравствуйте, информагентство Хабар, ФКИМ. Я хотела уточнить, почему вы в военно-полевой одежде? Наверное, многие удивляются, почему я в военной полевой одежде, потому что я сейчас отсюда же отправляюсь в Баткен, потому что в Узбекистане уже решили, теперь нам нужно решать с Баткеном. Так? Спасибо. И в Баткене надо работать в военной форме. По поводу получения средств, то, что вы изымаете же у задержанных, да? Вот, Кого? Вот, средства, которые вы получаете от коррупционеров, а вот от них выделяете ли вот 20% обещанные сотрудникам? Нет, мы ничего не выделяем, ничего не оставляем, все до копейки отправляем в бюджет. А там бюджет уже распределяет. Жоқ, урматтуу коомчулук, мен муну ачык айтып коеюн. Өмүрбек Токтогуловичтин иштери боюнча көптөгөн изилдөөлөр жүрдү. Алар биринчиден ал изилдөөлөр финансовый полицияда жүргөн мурда бизге чейин. Финансовый полициядан кийин ал иштердин баары бизге өткөн. Биз дагы 2 ай 3 ай текшердик бардыгын. Баарын карап чыктык. Жана биздин тергөөчүлөр ушундай чечим чыгарышты. Бул жерде личный жеке Бабановдун жанын туугандарынын эч кандай ушул жерге мындай бир чоң эч кимге зыян келтирбегендиги аныкталды. Так, аныкталды. Анан кийин Бабанов менен сүйлөштүк, жардам берди. Бюджетке жардам берди, бере берсин. Ким берем десе биз отказ кылбайбыз. Туурабы? Я. Себеби Өмүрбек Токтогулович мындай колунда бар, мүмкүнчүлүгү бар жигит. Так. Жардам берди, жардам бергени жакшы го. Бул мамлекетке берди. Ал эч кандай бир ГКМга берген жок.
Мамлекеттик зыян келтирип аткан жокпуз жалгыздан берүүнүн аркасында. Биз деген көшөгө болуп аткан жок. Азыр эгерде кайсыл бир көшөгөлөр ушуга чейин болсо болуп келгендир, бирок уже андай көшөгөлөр жок. Бүгүнкү күндө өзүңөр көрүп атасыңар, мамлекеттик чиновниктер, мамлекеттик кызматта иштегендер, же болбосо ошого байланышы бар адамдар, депутаттарбы, же коомдук ишмерлерби, бардыгы коррупция менен алектенгенден бир аз чочулап калышты, коркуп калышты. Себеби баары билишет. Ким коррупция менен алектенсе, ал жазага тартылаарын сезишти. Жана мындан арды ушундай болот. Мындан арды ушундай болот. Просто много вопросов, потому что когда вы сумму Можно? определяете, извините, когда сумму определяете, говорят, вот 100 миллионов, а почему именно 100 миллионов? Как есть какая-то тарифная сетка для коррупционеров? Не, вот. Не, потому что, знаете ли, у каждого коррупционера есть свои, как бы, совершенные деяния. Так? Вот это совершенное деяние рассчитываем, составляем акты, нанесенный ущерб, как бы, посчитываем. И в конце концов выходит сумма. У кого-то 100, у кого-то 50, у кого-то 20, у кого-то 200, кто-то миллиард платит. Вот один человек 2 миллиарда заплатил, так? Сейчас другой человек уже платит миллиард. Вот мы сейчас не говорим, вот на днях, уже буквально через неделю мы, наверное, объявим. Один человек нам платит миллиард. Ал боюнча биз күндө күналык справкаларды алып турабыз, так, текшерип турабыз. Ал азыр жүрөгүнөн баягы коронография кылдырды. Коронография кылдыргандан кийин бир аптадан кийин өзүнө келиш керек. Уже бүтүп калды го. Мен эми колум тийбейт азыр, чын айткандачы. Ар жак бир жак чуркап жүрүп атам. Кече дагы түнү учуп келдим. Бүгүн азыр Баткен кеттим, колум тийбейт. Ушу заниматься этим коррупционерами. Я, наверное, скоро займусь, там очень много людей попадут за решетку. Баткенге чегара маселесин карашым керек. Ал жерде мына азыр Министерство обороны тараптан учение болуп атат. Ошол маселелерди карашым керек. Маселелерди чечиш керек. 11 апрелдеги референдумдан кийин биз Тажикстан делегациясын чыгарабыз, бул жака чыгарабыз. Алар келип, биз берген суроолорго жооп бериш керек деген ойдомун. Дагы бир суроо. Не боюнча? Камбарат эгеси боюнча, вот Камбарат эгесин туура суроо бердиңиз, мен эми туруп кетейин деп калдым эле, эсиме чыгып калды. Камбарат эгеси боюнча мен маалымат берип коеюн, урматтуу журналисттер. Көптөгөн адамдар, ар түрдүү мамлекеттик деңгээлдеги мамлекеттик ишмерлер, депутаттар, дагы мындай бүгүнкү бийликке каршы чыккан оппоненттер ар түрдүү сөздөрдү айтып атышат. Ушул сөздөрдү мындай бир айтканда мамлекеттин кызыкчылыгын карап, элдин тынчтыгын карап айтыш керек. Жөнөн эле оюна келген сөздү оттой бербеш керек. Камбарата бирди Садыр Жапаров Өзбекстанга берип коюптур, өткүзүп берип коюптур. Ал совместный предприятие курулган туура эмес, себеби өзбектер сууну алып коет деген ар түрдүү мындай бир ыплас болбогон сөздөрдү айтып атат да, мен ачык айтып коеюн. Ким ушул сөздү айтып атса, ошол ал адам ушуну көрүп атса, сезип атса керек. Так? Камбарата бирди. Биз мына Садыр Нуркожоевич Москвага барганда биздин орус партнерлорубузга предлагать эттик. Камбарата бирди чогуу курайлы, келгиле дедик. Десек, орустар эмне деди? Орус туугандар айтты, Камбарата бирди силер менен чогуу курган менен, силерде электр энергиянын баасы арзан экен, биз калган акчаны актабайт экенбиз, биз силер менен чогуу курганга азыр макул эмеспиз, азыр биз туруп турайлы деди. Так? Андан кийин Садыр Нуркожоевич мына эмеге барганда, Казакстанга барганда, Казакстандын президенти Токоевго айтты. Давайте Камбаратада бирди чогуу курайлы. Мына биз жерди берейли, сууну берейли, чогуу отуруп алып курайлы, кызматташайлы. Десе, казактар дагы айтты. Жок, биз азыр бизге электр энергия керек эмес, электр энергия өзүбүздө в избытке көп куруп, ал жерден биз акчаны власть эткенге азырынча биз шашпайбыз. Кийинчерээк деди. Анан эми кийин Өзбекстанга барды Садыр Нуркожоевич. Өзбекстанга барганда дагы айтты. Урматтуу өзбек туугандар, келгиле Камбаратаны чогуу курайлы, чогуу пайдаланайлы, ушул жерден эки өлкөгө тең пайдасы тийсин деди. Анан алар эмне деди? Алар макул деди. Макул деди, чогуу курайлы, чогуу келишимге барайлы деп алар макул болуп ошого аракет кылып атышат. Так, мунун эмнеси жаман? Бул биринчиден. Экинчиден, эгерде
башка мамлекеттер туруп тургула десе биз алардын жүзүн карап, алардын көзүн карап, жалдырап, качан ошолор макул дегенче күтүп отура беришибиз керекпи? Дагы 5 жыл күтөбүз, 10 жыл күтөбүз, 20 жыл, 30 жыл күтөбүз. Канча күтүшүбүз керек? Так, ошондуктан биз азыр чечим кабыл алып атабыз. Кудай буйрса, өзбек мамлекети менен чогуу Камарата 1-ди курабыз. Курганда кандай курулат? Курганда айтып атышпайбы? Эми өмүр бою өзбектер ушул сууну алып калат экен, башкарып калат экен. Андай болбойт. Андай болбойт. Ошо мамлекетибиздин башчысы Садыр Нуркожоевич эч качан андай жерге, андай маселеге барбайт. Ал эмне деп атат? Ал айтып атат: биз эгерде өзбек туугандар менен кошуу курсак, подкастингди курабыз деп атат. Өзбек туугандар ошол жерге кеткен, миллиард кетеби? Ну, примерно 2 миллиард деп атат. 2 миллиард доллар кетсе, ошол жерде Камаратаны курса, биз жерди берсек, сууну берсек, бардык соответствующий документтерди раста бере турган болсок, анан кийин ал жерге процентный соотношение определить этебиз. Ну, скажем, 50 на 50 пока, так? А потом вот это вложенные 2 миллиарда, пока они не заработают, они будут там находиться. Это 10 лет, 20 лет, 25 лет, это көрөбүз аны бардыгын ситуация көрсөтөт. Так? Андан кийин алар ошол өзүнүн акчасын алып кеткенден кийин ал ГЭС бизде калат кайра эле мамлекетте калат. Биздин кийинки муундарыбыз, кийинки мына келе жаткан өсүп келе жаткан муундарыбыз пайдаланат. Анан биз күтүп отура берсек, бизге чейин мына күтүп отуруп эмне кылышты? Эч нерсеси жок калдык. Азыр электр энергия жетпей атат бизге. Кыйналып атабыз. Ошон үчүн биз ал Камарата 1 ГЭСин курушубуз керек, чогуу курушубуз керек, жана жакшы шарттарды аныктап беришибиз керек. Так. Так, по кыргызско-таджикской государственной границе. Жакшал болгон экен мына кагазда. Так, общая протяженность 972 километра. Так, из них на данное время согласовано на уровне правительственной делегации сторон 519,9 километров. Кроме того, на уровне рабочих групп описано 77 гектаров и 20 километров линии государственной границы. Не согласовано 375,09 километров. Түшүнүңүз, а? Ну все, если по теме нет, наверное, конференция. Айтыңчы болом. Акыркы суроо сиздики, айтың. Капы бол. Вакцина башталынпай, вакцина сайыпчы. Сиздер аласыздарбы? Мен вакцина боюнча эч кандай маалыматым жок азырынча. Башка иштер менен жүрөм. Кечиресиң. Рахмат.